Алып дарактын өлүмү. Илгери бир жоомарт, боорукер, пейил экенен адам жашаптыр. Анын карамагында көз жоосун алган көп бак шагы болуп, ошол бак дарактардын ичинен бутактары бир башкача кереметтүү ийилген, төбөсү көктү тиреген, көлөкөсү калдайган, мөмөлөрү төгүлгөн, бар тарабынан тең барандуу болуп көрүнгөн алып дарагы болуптур. Үй түбүндөгү бул бак ал адамдын чоң үй бүлөсүн, бардык бала чакасын, жайкысын ысык күндөн, жаз күздө жаан чачындан сактап, жоондугунун, чоңдугунун күчү менен кышкысын бороон чапкындан калкалап турчу экен. Мөмөсү болсо күзүндө гана эмес, кышы бою да кошуналарын кошо тоюнтуп, ошонусу менен кубантып, ал жердеги элдин сүймөнчүгүнө айланат. Баарынан таң калганы, карылыгы келип калганына карабай, бул дарак жылдан жылга канат бутагы жайылып өсүп, улам көркүнө толо берчү. Көрсө, даракты мынтип толуп болуп, көркүнөн азбай, мөмөсү азайбай, өзөгү дайым күчтүү болуп келгенин себепкер сүйүү экен. Ар күнү таң эрте, жарык жерге толук түшө электе, айланадагы эл ойгоно элек чакта кожоюн бул даракка сууну өзгөчө буруп, бутактарын сылап, жылуу сөздөрүн арнап, анан гана жөлөнүп алып бир топко чейин өзүнүн ыраазычылыгын билдирчү экен. Көркөмүнө суктана караган кожоюн күндүн алгачкы нурларында аны менен бирге тосуп алчу экен. Мезгил өтүп, кожоюндун карылыгы да жетип, көзү жумулуп кетет. Дарак болсо баягысындай эле карыянын үй бүлөсүн ысык сууктан сактап, мөмөсү менен багып келет. Бирок арадан 2-3 жыл өткөндөн кийин түшүнүксүз көрүнүштөр боло баштайт. Шамалы жок туруп эле бир күнү дарактын бутактары өзүнөн өзү катуу силкинсе, бир күнү тыптынч туруп эле жашыл жалбырактары жерге каалгып түшө берет. Көрсө, кожоюндун сүйүү мээри менен азык алып жүргөн дарак жакшы мамилеге гана эмес, сууга да муктаж болуп, жаш кожоюн мага көңүлүн бурар деген ниетте белги кылчу экен. Бир нече жолу мындай көрүнүштү байкаган жаш кожоюн дарактын акыбалын түшүнүп, оба, мен сени сугарам, бирок азыр жашоодон кыйналып атам, иштеримди бүтүрүп келе калайынчы дей берет. Дарак күтө берет. Канчалык сүйүү мамилесин эңсеп турса да, үмүтү менен ишеничин өчүрбөйт. Бирок канча жаз, канча жай өтсө да, жаш кожоюн тараптан көңүл бурулбайт. Алып дарак эми таарына баштайт. Анан ачуусу келет. Жанынан жаш кожоюну өтүп баратканда толук бышпай калган, даамына келбеген мөмөлөрү менен ургулайт. Кичирейип кеткен, өңүнөн азган жалбырактарын жаадырат. Тигил болсо, убакыт болбой жатат. Балдарды бага албай кыйналып жатам, дегенден башка айтпайт. Мен куурап жок болгондо ысык күндөн, суук бороондон кантип сактанар экенсиңер? Жайы кышы береке болуп берген менин мөмөмсүз кантип жашар экенсиңер? Деп толгонот дарак. Мурунку кожоюнду эсинен чыгарбай, аны сүйүүнүн акташ үчүн артындагы бала чакасын баккысы келет. Таңы күндүн нурларына чайынып, мурдагыдай керилгиси, бутактарын жайгысы келет. Күмүш жанга жалбырактарын сергиткиси келет. Бирок эми кайдан? Сабактары каркайып, бирин серин калган жалбырактары чүрүшүп, анын баягы ажары учуп, кубат күчү кеткен. Ошентип карыя менен кошо кеткен сүйүүнү эңсеп жүрүп, акыры алып дарак тамыр түбү менен кошо куурап, кийинки жазын көрө албай кыш алдында жерге кулап түштү. Жаратылыш эч качан өзүнүн чындыгына, кадасынан, сөөлөтүнөн жазбайт. Анткени жаратылыштын өзү акыйкат. Жаңылыштыкты жана адашууну адамдар гана кетирет. Ион Гете, немес ойчулу, жазуучу. Аягы.